Салам, дос! Силер менен бүгүн Ми KG каналы. Сиздерге бүгүнкү видеодо үч лайфхак көрсөтөбүз. Анда эмесе кеттик. Биринчи лайфхак: телефонуңуздун экранын күйгүзбөй, фонарикти кантип күйгүзүш керек? Настройка бөлүмүнө киребиз, ылдый түшөбүз, ылдый түшүп, расширенные настройки, функция кнопка, фонарик бөлүмүнө киргенде биринчи двойной нажатие, ушуну басып, экранын өчүрүп жана караңгыда ушундай кылып күйгүзсөк болот. Эгерде телефонуңузга суу же чаң туруп калса, кантип тазалаш керек? Настройкага киребиз, ылдый түшкөндө расширенные настройки, очистка динамик бөлүмүнө киргенде бул жакта бөлүкчөнү басабыз, 30 секунд күтөбүз. 30 секундтан кийин өзү автоматикалык түрдө өчүп калат. Регионду алмаштыруу менен телефонуңуздун үнүн сапаттуу жана катуу чыгарсак болот. Настройкага киребиз, фокус, настройка, ылдый жакта расширенные настройки, регион. Региондон бул жакта Сингапурду тандап алабыз. Бул регионго алмаштыргандан кийин жана башка дагы өзгөрүүлөр пайда болушу мүмкүн, бирок ага эч камсана болбоңуздар. Ушул менен ролигибиз аягына чыкты. Баарыңыздарга ийгилик!